Бактыгүл Исмаилова, коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башкы адиси, саламаттык сактоо министрлигинен. Бердиев Сталбек Кабылович, өтө кооптуу карантиндеги оорулар борборунун директору. Вера Садвакасовна, доктор, меднаук профессормун, кафедра эпидемиологиянын башчысымын КГМА-да. Так, Адамбеков, Докторбек Адамбекович, микробиология, вирусология жана иммунология кафедранын башчысы, медицинская академия, доктор медицинских наук, профессор, член-корреспондент Национальной академии наук Кыргызской Республики. Айгүл Жумаканова, саламаттык сактоо министрлигинин оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиология департаментинин лабораториялык борборунун башчысы. Урматов Сурудин Шарипович, вирустарды көзөмөлдөө боюнча республикалык илимий практикалык борбордун жетекчиси, медицина илимдеринин доктору. Султангазиев Айбар, гражданский активист деп коёлу. Эң алгач эле биз коронавирус деген эмне, каяктан пайда болду, мурун бар беле, жок беле, ушундан баштасак. Негизи коронавирус чындыгында бүгүн эле пайда болуп калган жок. Бул коронавирус эч жактан бери эле бар. Бизге белгилүү болгон адамдардын арасында 7 белгилүү бул штаммы адамдардан адамга баягы жуктуруу боюнча коронавирус бар. Ошол себептен негизи эле 40 түрү коронавирустуку бар. Өзүбүз эле баарыбыз жакшы билгендей, буга чейин дагы коронавирустан бир топ вспышкалар болуп келген. Бул SARS биз билип келген да. Ошондой эле бул дагы ошол эле семейство коронавирусов. Бул эми жаңы жана адамга өтүп аткан жаңы түрү болгондуктан ушул себептен бүгүнкү күндө баягы тяжелый случай деп айтып атабыз. Алда случайлар да болуп атат. Ошол себептен бул бүгүнкү күнү жаңы эмес. Бул коронавирус буга чейин эле болуп келген. Жок, бирок мен айтып коеюн. Бирок коронавирус болгон, но ушундай жаңы илдетти, ушундай көп таралып биринчи келип атат бизге. Биринчи келип атат. Ошондуктан эми ар бир жаныбар көбөйөйүн, өсөйүн деген милдеттери бар да өзүнүн. Анан бул жаңы бойдон түзүлгөн вирус ушу айлана чөйрөдө жакшынакай өзүнө бир ниша таап алды. Бул эч жака кетпейт. Бул ошобойдон ушу нишасында калат. А биз болсок мунун эмесин жакшынакай изилдеп кайдан келет, качан келет, кимди жабыркайт, ошонун баарын билип аны менен күрөшкөнгө пландар болуш керек да. Туура айтып атасыз, ошо нишасы деп айтып атабыз. Бүгүнкү күндө буга чейин эгерде адамдардын андай бир способности жок болсо, мынакей адамдарга өтүү способности болуп, эми ушул адамдардын ичинде тарап атат деп атпайбызбы? Ошол себептен жаңы болгондуктан ушундай бир масштабтуу түрдө анан көп изилденбегендиктен дагы ушул биз кайсы жагына даяр болушубуз керек, эмнени билишибиз керек, кантип өзүн мындан ары дагы вирус өзүн кандай алып жүрөт, ошолордун баарын эске алышыбыз керек деп ойлойм. Бул эми вирус деген баягы жок деген караңгычылык да. Вирус деген бар. Бул баягы дүйнө жүзүндө вирус деген бар, микроб деген бар, анан кийин простейший деген бар, анан кийин жандык бар, анан кийин адам болот да. Ошон үчүн баягы вирус эң биринчи жаралган да вирус. Вирустун баягы историясы миллион жылдан мурун жаралган да. Ошон үчүн баягы сиз туура айттыңыз, 40 түрү бар да вирустун. Ошонун ичинде 33-34 жанагы айбанаттарга жугат, 7 түрү адамга жугат. Жана жаңы бул штамм деп коет да, ар бир эмеси жаңы разновидность. Эми бул баягы вирустарды жашагысы келет да. Ошон үчүн булар өзгөрүп адамга бир жанагы подход таап, жанагы чтобы адамга оор жуктуруш үчүнчү. Ошон үчүн жанагы жаңы штаммы бул баягы адамга белгисиз штамм да. Эгер адамга белгилүү штамм болсо, адамга иммунитет бар да адамдачы. Адам любой нерсеге иммунитет таап атат. Ошо адамдын организми ушундай уникальный экен да. Анагы микробко дагы, вируска дагы, жанагы опухольга дагы, онкологияга баарына адам реакция берет да. Ошон үчүн бул жанагы жаңы вирус болгон үчүн адам реакция бербей атат да, жанагы иммун защитный реакция. Ал защитный реакция болуш үчүн адамдын көбү баягы бул вирус менен контакт болуп
Вирус ооруп чыгыш керекте. Ошон үчүн баягы эмеде коет да, жанагы популяционный или коллективный иммунитет деп коет. Ошон үчүн баягы 70-60% адам ушу вирус менен контакт болгондо, ошондо иммунитет болот да. Ошон үчүн бул ушу вирус ушу менен кетип калат да. Анткени баардын иммунитет болсо, вирустун өсө турган эмеси жок да. Ал оору жуктуруш үчүн ал өзгөрүп башка жана мутация болуп, анан кийин башкача ошон үчүн жугат да. Ошон үчүн баягы бул бизге мынага айтып атат бай, вирус жок деп. Ал баягы караңгычылыкта вирус бар. Ошон үчүн баягы биз айткан жана медиктер айткан, врачтар айткан нерсенин баардыгын билиш керек. Жанагы дистанцирование деген, маска деген, жанагы использование дезинфицирующих средств, жана спирт, хлор деген нерсенин баарын бул керек нерсе да. Бирок баягы бул вирустун эмеси бар да, жанагы жайкы температура бийик болгондо баягы сезонный оорулардын баары көбү кетет да. Жанагы грипп, бул жанагы коронавирустагы жанагы острый респираторный вирусный инфекция кирет да. Ошон үчүн булардын жанагы күчү азаят да. Могу күн ысык болгондо, сухой эме болгондо. Ошон үчүн булар сезонный оорулар. Эми жанагы экинчи этап деп атпайсызбы? Экинчи этапы баягы күзүндө баягы опять температура ылдый болгондо, төмөндөгөндө, влажность болгондо ошо оору кайра эметет да, көбөйөт. Ошон үчүн баягы биз ошо ооруга даяр болушубуз керек да. Мен дагы кошо кетсем болобу? Туура, албетте бул вирус тажы вирусу, жаңы вирусу бул ар бир мамлекетте ооруп мындай көчмөн болуп атат. Бирок эң негизгиси ошо дүйнөлүк жана Кытай окумуштуулардын аныктоосу боюнча мунун эң биринчи чыккан ушул COVID-19 формасы Кытай Ухань мамлекетинде болуп калды да, ушундай жарыяланды. Эмне дегенде мүмкүндө ошо ПЦР тест менен лабораториялык диагностика болуп атпайбы? Ошол ПЦР тесттерди өндүрүп атканда ушул Кытай Уханьынан чыккан геномдун ошо негизинде өндүрүлүп атат да. Ооба, негизи эле ушу декабрь айынан баштап эле биз баардыгыбыз коронавирус чыгыптыр, коронавирус бар экен, Уханьда чыгыптыр, Кытайда чыгыптыр деп эле келатабыз да. Туурабы? Маселе бирок башкача болуп атат. Ошо декабрь айынан баштап эле айрым медицина кызматкерлери айтып келаткан болчу. Эмне деп айтып аткан болчу? А бул грипптин эле бир түрү. Коркпогула, неге ызы чуу калдырып атасыңар, паникага түшүп атасыңар деп баарыбыз деп бир тарабынан эчтеке корконго эч нерсе жок деп айтканбыз. Бул жакта мен мындай айтып кетейин. Мындай болуп атат да. Мына Зордин Шарипович менен февралдан баштап эле ар кайсы каналдарда чыгып атты эле дагы кичине мындай спор болуп бул жерде мындай да. Биздин академикте вирусту мындай жандай эле карап жанакы илим, наука жагын карашат. Бирок жанакы жолу бул вирус келген эм болуптур, мындай тигиндей айырмасы кандай? Айырмасы жок. Последствиялары кандай болуп атат? Бир күндө канча киши жугуп атат, жуктуруп атышат. Биздин системага канча нагрузка болуп атат, кеп ошондо болуп атат да. Туура. Бул жеңил, оорбу, смертность 1%, 5% азыр айырмасы жок. Азыр бизге эң биринчи биздин инфекционный больницаларда, ооруканаларда канча адам жатат, ошо жанакы реанимацияда канча адам жатат, кеп ошондо болуп атат да. Анан биз качан көнөбүз? Эми мына жакшы ушу өзгөчө абалды киргизип кичине токтоттук эле. Бир эки ай убакыт болуп калды. Саламаттык сактоо министрлиги анча-мынча даярданып, аягына чейин даярдана элек. Көпчүлүк каражат келе элек жолдо, э? Тиги аппараттар, тиги Азиатский банктын келишимдери, Всемирный банктардын келишими кеп ошондо болуп атат да. Эл бүгүн эмне кылыш керек? Алар наука жагын карашпайт. Биз теоретиктер, академиктер ушу эпидемиологияга кирип кетип, бирок акыры кандай жол менен азыр чыгабыз? Кандай ушу саламат сактоо системага нагрузканы азайтыш керек? Эң биринчи. Калган науканы аны карай берсе болот, изилдей берсе болот, күндө бир 3-4 статья жок дегенде чыгат. Препараттар канчасы уже бир 17-си ВОЗ'тун списогунда турат, 3-өсүн 4-өсүн жок кылыштыбы, эми дагы канча мындай социальный психология боюнча дегенде вот мен бир эмени айтып кетейин. Эмне себептен элдер азыр коронавирус жок деп атышат? Алар балким ичинен ишенет, бирок бир эки ай чочуп үйдө отуруп элдер коркуп калышты. Бул психология ошондой. Азыр көчөгө чыгыш керек, курсактары ачка, каражат жок,
Алар өзүнө мындай орусча айткандай оправдание табыш керек да, эшке чыкканга. Тажашты отурганга. Ошо психология жагынан азыр биз кандай жардам бере алабыз? Эмне кылып мына 68 кечөө 74 беле 11-чи майдан кийин кишини ачылгандан кийин 2 жума өттү. Эми 60'tan кем болбой. Туура айтасыз. Бул жерде мен бир нерсе кошумчалап кетпейм да, себеп элдерде ар кандай ойду туура айтсаң дагы же калп айтсаң дагы дайым эле бир 25%га жакыны ошону туура эмес жагына алат да. Бирок негизинен элдер ушул вирусту жана айтып атпайбыз, бул бар экен, жок экен дегенинчи. Ошонуга да мындай жомоктой кылбай эле алар өздөрүнө мындай так билип алыш керек да. Бүгүнкү күндө бул вирус бар. Бирок эместиги түшүнүш керек да. Бая бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Уханда чыккан деле айткан, бир 20% да жугузуп алгандан кийин дагы алар оорубайт экен дегендейчи. Андан кийин азыркы акыркы изилдөөлөрдү карап көрүңүздөр, мына Америкада бая моряктардын арасында да карап көрдү. Ошолордун арасында 65% да буга каршы антителасы бар экен. Бул деген сөз эмне? Бул деген ошолор ооруду, бирок эч кимиси де бая оорунун белгиси болгон эмес. Эми элдер өзүгө жанакыны билип алыш керек да, ушуну так билип алыш керек. Жуккандан кийин дагы бир кыйла процентте, мурда Воздун айтканы боюнча 20% болсо, азыркы кээ бир окумуштуулардыкы 60%дан жукоркусу да симптомдору жок болуп кетет экен деп атат го. Ошондой болуп атат. Анан экинчисинен элдер бая бул деле бая айтып атпайбы, ошо грипп, ОРВИ, сасыкмолордун эле бир түрү көп отуруп, чындыгында деле ошолордун эле бир түрү болуп, мурда деле бул коронавирустар оорутуп келген. Мисалы үчүн жалпысынан карап караганда биз карап көргөнбүз, илимий жактан алып караганыбызда негизинен ушу сасыктымоо гриптердин арасында караганыбызда 14%дан 32%га чейинкилери булар вирустун гриппи менен гриптин вирустары менен ооруйт да, А түрү, Б түрү дегендердеги. Андан кийин бир 40%га жакыны ар кандай багыдай парвовирус деген, РС вирус деген, бакавирус деген толгон токой вирустар бар. Ошолордун арасында деле буга чейин деле ушу 2000-чи жылга чейин деле коронавирустар болуп келген. Бирок азыркы вирус эмес. Азыркы вирус бул жаңы пайда болуп эми келип аткан. Азыр эле айтып кетишпедиби түшүндүрүп? Буга каршы адамдарда антителасы жок, буга каршы иммунитети жок. Ошонун үчүн могу оору созулуп, таркалып кетип жатат деген. Түшүнүктүү, сиздин кошумчаңыз бар. Туура айтасыз, Сурдун Шарипов кесип коесуз. Бул эми действительно жаңыдан кирген коронавирус азыр ар түрдүү ой жаратып атат. Элибиздин арасында ишенбөөчүлүк болуп атат. Элдер азыр чындыгын айтсаң көбүрөөк фейк маалыматтарга көбүрөөк ишенет. Ошондуктан мындай да бир нерсени көңүлгө түйүп койсок, бул коронавирус бизге кирди, дүйнө жүзүнө таркады. Бул это акыйкат, чындык. Акыйкат, чындык. Бизден күчтүү мамлекеттердин баардыгында ушуну менен күрөшүп жатат. Мына жакынкы эле коңшу мамлекеттерди алалы, Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан баардыгында болуп атпайбы? Анан сырткары мына күчтүү мамлекеттерди айталы, Америка, Россия эмне деген кандай күчтүү, биздин мамлекеттерге салыштырганда экономикасы баардык жанан күчтүү мамлекеттер. Буларда ошол илимий институттардын баардыгы бар. Жанагы доктор Байгага айткан жанагы вирусологиялык лабораториялардын баардыгы ошолордо толук кандуу иштейт. Биздикинде эми өзүңүздөр билесиздер. А бирок биз эмнеге көңүл бурушубуз керек? Бул жерде талкуу экинчи волна кетчү болсо, эгерде бул коронавирус дагы кайталанчу болсо, биз мына оңой эле үйрөтүп коет, любой вирус, мындайча айтканда не только вирус, бул карантиндик оорулар өзүнүн немесин диктовать этет. Жашоого адам ошого карап ылайыкташып жашоого биз аракеттенишибиз керек. Биринчиден биз ар дайым баягы чума, холера дегенде биз баягы китептен алып алып окутуп, биз врачтарыбызга айтып неметсек, ошону коргонуу каражаттарын күйүү, кантип сактануу каражаттарын, кандай ишти уюштуруу, же болбосо жанагы эпидемиологиялык чараларды, карантинди, изоляция деген, обсервация дегендердин баардыгын мындай айтсак, баягы күндө келбеген үчүн муну биз мындай өзүбүздүн сыртыраак кармап жүргөнбүз да. А мына бүгүн коронавирус кирди. Биринчи эле эмнелер болду? Именно биздин медицина кызматкерлери өзүбүз заражение болуп калдык. Ошо ооруга чалдыгып калдык. Бул это акыйкат, чындык.
Ajanak yok degenlerge, yok degenlerge. Bul janagıl Zürdün Şarıbı çayttınız. Tura janagı simptom yok, belgileri yok, orunun belgisi bolboy. Janagınday alar alıp jürüçü bolup эсептелет. Ошол алып жүрүүчүлөрдөн биз эпидемиологтор аябай коркобуз. Себеби алар өздөрү оорубаган менен ошол айылына чөйрөнүн бардыгын жугуп, жугуштуу болуп, жуктуруп калган кишилердин жанагы иммунный состояниясы начар кишилерди ошолорду жанагындай кырсыктарга алып кетет. Мына ошон үчүн мына кийинки волновалчу боло турган болчу болсо, мына из горкого опыта биздин медицина тармагын коомдук саламаттык сактоону күчөтүү керек. Ошол эле кадрларды даярдоо боюнча медицинада жана коомдук саламаттык сактоодо иштеген эпидемиологторду, вирусологторду ага айтып кетет туура. Ошол эле калган лабораториялык иликтөөчү шаймандарды, ошол эле ПЦР аппаратураларды, ИФА аппаратураларды, ошолордун баардыгын камдасак, ошолордун тест системаларын камдасак, биз жана сиз туура айтып атасыз, 2 ай алдында эле келгенге чейин айтып атпадык беле. Оор келет ат тиги Ухан провинциясынан кетти. Мына болот дегүү дедик, бирок биз буга мындай толук кандуу даярдык көрө алдык. Доктор Бек мырза, сизге кайрыла кетким келип атат да, азыр вакцинацияны уже биз эмтелине бере башташыбыз керек, даярдык көрүшүбүз керек деп атат. Негизи эле бул иммунитетти түшүрөт турган бир оору болуп атат да. Биз вакцина менен могочтор түшүрүп калкыбызды дагы да бир ооруга чалдыктырып кое албайбызбы? Коркунучу жокпу андай? Жок, андай нерсенен коркпош керек да. Бул эми баягы дүйнө жүзүндө издеп атышат да, баягы вакцина БЦЖ сайылгандар, анан кийин сайылбагандар. Могу баягы бүт менен постсоветский мамлекет, Кытай, Восточная Европа баары тең БЦЖ деген вакцина алганда, БЦЖ деген вакцинанын эмеси бул жанагы адамдын организминде клеточный иммунитет деген бар да. Ошо клеточный иммунитетте баягы биринчи сенсибилизация болот, экинчи жанагы пролиферация, жанагы тиги лимфоциттер болот, үчүнчү жанагы тиги клеткалар өзөт, анан интерферон деген бар да. Ошол азыр бүт баары дүйнө жүзүндө интерферондон жакшы дары жок экен. Вирускачы. Эң эле мыкты дары интерферон экен. Ал интерферон биздин организмде өзү чыгат, интерферон дегенчи. Ошон үчүн жанагы тиги и противогриппозный вакцина, и против пневмококк вакцинанын бар тең бул иммунитетти көтөрөт да. Бирок мындай маселе болуп атпайбы? Грипке каршы жыл сайын гриптин түрү өзгөрүп турат, модификация болуп турат. Өзгөрүп турган үчүн биз алган вакцинабыз балким ага жарабайт деген болуп атат. Окумуштар изилгейт, окумуштар бар да. Бул баягы тиги слепой эч ким болбойт да. Бүт жана институттар иштеген тиги научный исследовательский институттар кошумча алып кетчү нерсе. Быйыл А деген штамм болот, эмнеги жылы Б деген штамм болот депчи. Ошон үчүн мен айтып кетейин, бир айтып кетейинчи өзүмчү. Баягы окумушту эмесчи, как баягы IGG тест системалары деп аталат да. Азыр азыр сизге берем. Айгүл айымдан бир сурап койлук, ошол сиздер ушундай бир өзгөрүүлөр болуп атабы? Ошол эле коронавирус өзгөрдү. Ошондой тест системаңыздар барбы? Бүгүнкү күнгө жазап келдиңизби? Жазылган болсо уже жыйынтыгы барбы? Бүгүнкү күндө мен жана башында алгачкы айткандай, биз диагностика максатында чынжыр полимераздуу изилдөө жүргүзүп атабыз. Бул точностту почти 99% түзөт да. Бул эң негизги текшерилген ыкма болуп саналат. Андан кийин жана атадан бери айтылып аткан иммунитет боюнча иммуноферментный анализ деген бул иммунитеттин адам канча ооруп бүткөнүн, бул жаңы эле оорудубу, жайыктуубу деген жыйынтыкты бере турган ал иммуноферментный анализ да, ал башка экинчиси. Жана биз мурукайда мисалы бизге Кытай мамлекетинен врачтарын тобу келди, аякта лабораторияларда бар болчу, эпидемиологтор бар болчу. Алар өздөрүнүн оюн айтып атат да, алардын деле жүргүзгөн аныктоолору биз менен окшош экен. Бирок алар да кошумчалап атат, жана магнитный резонансны томография дагыла, рентгенография кылгыла, бир эмес 2-3 жолу ПЦР кылгыла деп атат. Эми бирок ал мамлекеттин өзүнүн өзгөчөлүгү бар, алардын өндүрүштөрү бар, ПЦР тесттики да бар, баардык ферменттер тесттер чыгаран мүмкүнчүлүктөр бар да. Бирок биздин мамлекетке ал бир аз кишини оору болуп калат. Иммуноглобулин 2 түрү бар. Бул эми адам, мен жалпак тил менен айтайын, адам ооруп бүттүбү же жаңы эле ооруп атабы деген эки антитела бул адамдын организминде жаратылыштан пайда болгон нерсе да, бул антитела күрөшөт. Ошол барбы жокпу аныктаган бул туура. Эмне дегенде мына вакцинация кылабы кылбайбы ошол маселе туруп атат да. Андан кийин мынакей бирок акыркы саламаттык, бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоонун рекомендациясы бар акыркысы. Ал айтып ал жерде айтып атат, гарантия жок дейт. Эгерде корона тажы вирус менен ооруган адам кайра экинчи жолу оорубайт деген андай гарантия жок. Ошондуктан бизде ушундай системалар азыркы учурда барбы, жазып атасыздарбы? Экспресс тест система буга чейин IGG деген система экен, эки иммуноглобулин менен аткарылып аткан, бул абдан кыска мөөнөттө 15-20 мүнөттө гана аныкталып атат. Бар, бирок мунун пайызы ылдый болуп атат да.
birinci жана IgM IgM'i болсо ошо 40%га гана чейин болуп атат жыйынтык. Ал эми IgG бул жанагы хронический ой уже переболевший ооруп бүткөндүгүн 72%ке көрсөтүп атат да. Ушул тест боюнча бир сөз мына жакында 6,5 000 тест жин экспертке келет. Анан дагы заказ 54,000 тестке ушундай эле жин экспертке заказ кылып атабыз. Тиги глобалдык фондко алар эми июлдун ичинде келет да. Ошон үчүн алар 45 000 ичинде FDA'nin сертификациясы бар, 99% гарантиясы берет. Түшүнүктүү даярдык бар экен. Бир жок койтуңуз. Мына сиз баардык эле экинчи толкун ушул бир кызык болуп атат. Биринчи бүтө элек, чыга элек. Мына 5-чи каякта, 2-чи мына 1-чи толкундан өтүп кетейли. Эми мына 5-чи үйүндөн кийин биз көрөбүз кандай толкун. Бир мамлекетти көрдүңөрбү? 1-чи толкун мындай 16 эле өлүм менен бүткөн. Кытай барды. Там болшо. Жок. Аяктан Кытай барды. 1-чи толкун бизде мына аягында болот. Аягында болот. Жок, мындай да Кытайда азыркы күндө жанакы эмеси башка провинцияда кетсе интенсивдик көрсөткүчү 5.6. Биз Кытайга караганда бир нече эсе деңгээлибиз жогору оруду. Адамдардын мындай жалпы саны калып караганда мен айтпайм, биздин советтик медицинанын күчү да бул. Бул баягы мактап атпайбызбы? Сиз жанагы Америкада болгон нерсени айтып атпайсызбы? Америкада больницалар мыкты, оснащениеси мыкты. Бирок организация здравоохранения деген мына жакта мына өкмөттүн жакшы иштегени өзгөчө абалды киргизгени убагында. Биз мындай отсрочка алдык. 2 ай убакыт бизде бар. Бирок азыр көчөнү карасаң, окумушту айтайынчы, окумушту. Бул эми жанагы тиги карантин деген нерсе эмне? Карантин деген нерсе жанагы больницаларга сразу көп оор кирбесин дейт да. Чтобы отсрочка болсун депчи. Азыр дүйнө жүзүндө бир дагы мамлекет мактана албайт, дары бар депчи коронавируска. Дары жок. Ана айтат, интерферондон башка дары жок. Интерферон эң мыкты дары. Андан башка дары жок. Ошон үчүн баягы биз карантин дагы жанагы тиги школдорду жаап, тиги институттарды жаап, вуздарды жаап, ал жанагы адамдарды бири бирине жуктурбасын деген нерсе да. Эми бул азыркы коронавирустун даярдык, биз жакшы инфекционный больницаны куруш керек. Бишкек шаарына жанагы акчаларды тияка бияка жок кылбай. Сиздин сөзүңүз каналчы, мындай болуп атат да, сиз система туура иштеди, туура учурунда кабыл алып чечимдерди туура болду. Эмне себептен анда биздин кесиптештерибиз, биздин врачтарыбыз көбүрөөк жуктуруп көрүп турду? Бардык дүйнө жүзүндө жуктурат. Вера Садыкханова, балким сиз жооп бере аласыз. Эмне себептен биз ошолордун ооруганын алдын ала алган жокпуз? Биринчи кезиккенде биздин врачтар кичине даярдыгы жок болуп калды да. Кийими да жок болуп калды, спец одеждасы. Маска жок болуп калды. Маскалары жок болуп калды. Биздин больницалар мындай көп потокко, көп адамдардын кайрылуусуна даяр эмес болгон. Көрсөтүп турду. Даяр. Негизи мындай да. Оору качан адамга жугат? Оору адамга, адам баягы иммунитети төмөндөгөндө, адам чарчаганда, ачка болгондо, мисалы үчүн Кытайдыкыда өткөндө кинолорунан да көрүп аттыңар го. Кирет 4 саат, 6 сааттын ичинде кайра чыгып кетет. Тамакты да каттуу жейт. Ошо 4 сааттын ичинде булар тамак да жебейт. Бир кирдиби кайра чыгып кетет. Биздикилер эмне болуп атты? Биздикилер кээ бир күндөрү 24 саат иштеп атты. Баягы алмаштырганга эме жетишпей калып атты. 3 фактор. Сиз жоктугу. Убагында анан экинчиси вактылуу эмнеде жок болду, вактылуу эмнеде. Биздин врачтар да чын айтканда даяр болгон жок. Алар мына жөнөкөй эле грипп деп барганда маска тагынбай жакшы эметип жүрүштү. Биз өзүбүз көрүп аттык. Үчүнчүсү январдын аягынан баштап саламаттык сактоо системанын баардын круглосуточный режимге өткөзүп салган. А марттын аягына чейин булардын иммунитети түштү да. Жалаң эле стресс болуп жүрүшөт, дагы эле ошентип жүрүшөт. Канчага чейин чыдашат белгисиз. Стресс болгондо дүрбөлөңгө түшүп калганда иммунитет чөкөт. Иммунитет үч фактор болот. Ыйга түшкөнүгө бул эме болот. Дагы бир нерсе, дагы бир фактору медиктер түздөн түз ошол оорулар менен же ошол ооруга вирус менен катышат. Вирус менен контакт болот. Жолугушуп кездешип атпайбы? Ошолор менен эң тыгыз байланышта болгон ушулар болуп атат да. Дүйнө практиканда айта кетсеңер ушул жерде. Да, туура айтып атасыздар жанагы эле бир нече факторлор. Ошол эле жанагы загруженность. Ошол эле биздин больницаларыбыздын инфекционный отделение жок. Анткени себеби бүгүн мынакей инфекционный отделениени
жабышыбыз керек дагы, аларга передышка беришибиз керек дагы, башка жака көчүрүш керек. Негизи ушул канчалык вирулентность, эме скорость и насколько распространение. Да, ошол экилердин баары тең зависит да, ошол эки себептен. Анан бүгүн айтып атпайсызбы, биздин башында эле айтып кетти биздин доктор. Вирусологтор, эпидемиологтор, инфекционисттер бүгүн жок кой эсе. Жок кой эсе ошол себептен биздин кадрлар. Стоматологторубуз көп. Хирургтар бар, акушер-гинекологтор бар. Анан дагы бир нерсени мен колдоп кетем. Жана Доктурбек агай айтып кетти го, жанакы эмесиникиге. Бүгүнкү күндө мындай болуп атат да. Мисалы үчүн неврологиядан же роддомдон чыгып калды, бизден чыкса ал жерде карантинге жабабыз, эрте башка жерден чыкса жабабыз, жабабыз. Бүт бардык системабыз бизде саламаттык сактоо мекемелер жабылып калышы мүмкүн. Мүмкүн. Ошонун үчүн жанакы сиз айткан сөзсүз түрдө биз больницаны кура коюшубуз керек эле да. Башкалар Өзбекстанда курду, Россияда курду, Кытайда курду, Казакстанда курду, бардык жактарда куруп атат. Ошондойду ушул COVID-19га ыңгайлашылган больницаны сөзсүз түрдө курушубуз керек. Экинчи волна, үчүнчү волнабы? Даярдык, жанагы бардык областной больницаларда инфекционный отделениянын баарын ремонт кылып даярдаш керек. Республиканский больницаны даярдаш керек. Тесттердин баарын даярдаш керек. Бул баягы акчаны жанагы пакеттерге бербей, сиз туура айтып атасыз, бул боюнча дагы иш чаралар жүргүзүлүп атат. Анткени себеби жана айтып кетпедикпи, Азиат өнүктүрүү банкы же болбосо ошол эле бүткүл дүйнөлүк банкы менен каржылоосу менен бүгүнкү күндө областтагы баардык инфекциялык больницалык отделенияларды ремонт кылбасак дагы ошол кандай приспосабливать этип ошол экилерди кайра карап чыгып кийинки суроого өтсөк да, Айбар мырза азыр дагы бир көйгөйдү көтөрүп чыкты да. Негизи ушу биздин калкыбыз дагы жакшы түшүнө албай даат бул көйгөйдү деп атат да. Негизи эле ушу элди агартуу багытында кандай иш чаралар жүргүзүлдү эле? Негизи эле ушу декабрдын баштап балким ошол тест система жок экен, башка жок экен, ушул багытта элге маалымат берүү багытында көбүрөөк күчөтүш керек белек. Ушул багытта жумуштар кандай жасалды? Баштарда айтып коеюнчу, мына эми күндө биздин саламаттык сактоо министрлиги, штаб мүчөлөрү маалымат берип атышат. Бирок булар мындай мамлекеттик иштеп аткан кишилер болгон үчүн жумшак айтып атышат да. Болгон ишти айта алышпайт. Мына передачаны бул жакта катышкандар эл үчүн эмес, а кээде тиги президентский аппарат депутаттар үчүн айтып атышат да, баардыгы жакшы деп. Жакшы эмес. Баардыгы начар. Он бешинен онунан кийин толтура киши ооруйт. Ошонун баарын ачык ачык керек да. Реальный прогноз элдер баардыгы эле акылдуу түшүнөт. Анан кийсеңер кийгиле, анан аракет кылгыла, ошо мындай болбойт. Жоопкерчилик коюш керек, ачык ачык керек, ушундай ушундай болот. Бир онунан кийин эми мындай экен да, бир да мамлекет карантинге жабылган жок, эпидемия начар болгондон кийин. Биз убагында жаап калдык. Ошон үчүн азыр элдер ишенбей, а балким жок коронавирус. Биз менин арамда эч ким жок. Мындай жөн эле айтып атасыңар. Туура, туура айтып атасыз. Айбар мырзанын оюна туура айтып атасыз. Бул кошумча бар. Туура айтып атасыз. Азыр эми элдерди көбүрөөк биз ушул агартуу иштери менен ошолорго түшүндүрүү иштерин дагы колго алышыбыз керек да. Агай жана башында айтпадыбы? Баягы санитарный службаны түп тамыры менен талкалап алдык деп. Ошол жерде биздин баягы кабинет санитарный просвещения деген болчу эле. Ошол кабинет просвещениялары азыркы күндө жок. Республикада, республиканын центр укрепления здоровья и областтын айрымдарында бирден неме калды, 3-тен 4-тен диспансер. Ал деген бүтүн республикага жетишпейт да чынын айтканда. Андан сырткары дагы мына бул эми акыркы жылдарда бул оргтехниканын жетишкендиги, мына соткалардын, башкалардын эл тез эле кабыл алат жана андай фейк жаман жактарды түшүндүргөн жактарды айтсаң, ай булар мындай болуп атат, чын алдап атат, доктурлар жөн эле айтып атат, мага чалган кишилер болуп атат, өздөрү жогорку деңгээлдеги кишилер. Туура эмес, тилди сиз баякы мындай мен изилдөө өткөргөнгө каршы эмесмин. Мен элге кандай маалымат изилдөөдөн өткөрө бериш керек, бул керек. С этим формируется стратегия. Бирок фейк маалымат бергенде алар жөнөкөй тил менен айтат, элге бат жете тургандай. А бул жерде академиктер эмитети вирус анан мындай тигиндей дегенде түшүнбөйт элдер. Да, бизде ошондой жөнөкөйрөк тил керек да. Бакшымалдоого ишенебизби? Бизде бакшымалдоого ишенип келдик жакшы эле. Кемчилигибиз болушу мүмкүн. 8-ден 9-дон мешит бар.
Bir skol var. İşte oşon için bayağı bilimdi dağı, ilimdi dağı, salamattık sakonunda götürüşümüz gerek. Bu zaman sonunda, hazırkı cınağı, ayıt atmayız mı, cınağı, her kimde smartphone var deyip ki, gep smartphone demez. Gep cınağı, tege, malumatın turasında da. Ola. Gep biz oşol маалымат ошол маалыматты таркатканда эле кылып биз ошол смартфондорду өзүбүздүн кызыкчылыгыбызга колдонушубуз керек эле. Бул жерде мындай нерсе дагы бар да, ал смартфону барбы, баягы интернетке киреби, бирок ошону ар бир адам кандай анализ деп айтты да, ошол жагы бар да. Кээ бир адамдар эмнени жазып койсо эле моундай турбайбы, ал жерде жазылып турат деген. Ошол Малсун Малдакматова жанакы мен вакцинация каршымын деп чыкты. Аларга ага биринчи эч ким нормал түшүндүргөн жок. Экинчиси ага чемсилерге караганда 100 000 кыргыз адам ишенет ага. Ал популярный киши. Ошондо адамдар таанышы керек. Ошон үчүн илимге дагы, билимге дагы. Илим эгер ошон үчүн жана академик тиги Асель Молдокматовдон өйдө турса, анда эл ишенет. Илгери совет убагында академик профессор деген бир кудай болчу бизге. Түшүнүктүү. Кийинки суроого өтпөйлүкпү? Азыр биз дагы туңгуюк алып баратабыз. Кийинки суроо. Сиздер айта кеттиңиздер да, ошо эпидемиология бул чоң илим депчи. Анан биздин элибиз дагы бир багыты, балким ишенбөөчүлүктүн бу түшүнбөй атканда кайсы илимдин негизинде кээ бирлерди 14 күн обсервацияга жаткызып атат, кээ бирлерин 3 күн, а кээ бирлерин кармоо эле үйүнө кетирип атат. Алгоритм бар, атайы ошону кандай кылып карашыбыз керек. Мисалы үчүн контактта болдуу, анын эч кандай симптому жок, аны биз эмесиге көрдүк дагы эле, карап туруп эле анысы эмесиге тест системасын алабыз, алып туруп эң көп болгон инкубациялык периоду ошо 14 күн болуп атат. Ошонун үчүн 14 күнгө алар эмесиге жатып атат. Анан үйүндө эгерде шарты болсо, ошону үйүндө деле медициналык кызматкерлердин көзөмөлүндө үйүндө деле каралып турат да аныкыгачы. Анан жана 2 күн 3 күн дегенибиз ал бирөө келип калды, ошону жаткырдык дагы эле. Мисалы үчүн азыр Москвадан келип атат же башка жактан келди, ошолордукунун баардыгы ден соолугу жакшы, араларында эч ким оору жок болсо аны анда анализин алабыз, 2 күн болобу, 3-күнгө, 3 күндөн көп эмес, 2 күн 3 күндө уже чыгат да. Негизи айтып кетүүчү нерсе, баардык эле 3 күн болобу же болобу, баардык көзөмөлдө үй шартындагы бар болсо карантинге 14 күн сөз жок алынат. Эмне себептен 3 күн деген, эгерде башка жактан келип калып анализин алып туруп эле андан ары уже 14 күнгө сөз жок кетирилип атат үйүнө. Эми бул 3 күн каяктан келип чыкты? Албетте мына мисалы башка мамлекеттен учуп келген биздин жарандарды обсервацияларга алып келип түз эле жайгаштырып атат бүгүнкүндө. Бишкек шаарында 5-6 обсервация бар, бул отелдер бар жана башка мекемелер бар, аяка алып келип жайгаштырып анан биз анализ алып ПЦР чынжыр ыкмасы менен анализди тастыктап атабыз. Ошол эми бул 3 күн деген ошол 3 күн ичинде анализди алып жыйынтыгын берип эпидрасследование кылып андан кийин гана эгерде симптоматикасы жок болсо анан 14 күн, эгерде положительный чыкса 14 күнгө калтырат. А эгерде баары отрицательный болсо бир самолеттен учуп келгенде гарантия жок да, баары бир аба менен дем алып келди да. Анан ошол жакта эгерде бир эле киши положительный болуп калса анда баары 14 күн жатат. А эгерде 3 күндөн кийин ошо ПЦР анализдин жыйынтыгы чыккандан кийин шарты болсо эмнеге дегенде үйүнө кетирген, потому что шарты ошончо адамды обсервациядагы 3 маал тамак берип ошончо күн содержать эткен да мамлекетке чөнтөгүнө абдан чоң оор. Дагы бир нерсе жана айтып кетип атпайбызбы? Үй шарты туура болсо ошондо кошуп кетейин. Бул жерде жана айтып кетпедиби Айбар мырзачы жана глобалдык фонддон аркылуу жана жын эксперт тиги өткөзөбүз депчи. Анда биздин убактыбыз 3 күн эмес, андан да кыскарат. 40 мүнөт. 2 саат. Ошондо биз башка чаралар. Моундай нерсени да айтып коюшубуз керек да, жана бул жактагы айтып атпайбы, элдердики да ошол оорусу боюнчачы, булардыкында моундай жеңил формалары болсо, мисалы үчүн Европада ошол эле башка жактарда үйүндө эле дарылап атат, Россияда деле ошондой болуп атат. Саламаттык сактоо уюмунда деле. Бул жерде кээ бир адамдар чыгып алып сүйлөп атпайбы, мен больницада докторлор жөн эле мени кармап турушту, мага дары деле берген жок, ага дары беришин деле керек. Кармаганда өзүнчө анын эмесиге эч кандай бир симптому болгон жок. Ал жерде эме болуп атат да, баягы эпидемиологиялык көз караш боюнча эле кармап атат да, башка адамдарга бул жукпасын, себеби андан положительный чыгып калды да. Европа, мына Черногория 13 мартта биз менен чогуу башталган. Мурдагы күнү маалымат беришти, 2 жумадан бери ноль. Алар
Эми биздин эми биз менталитет деп коёбуз. Ал мындай да. Жок, мен айтып өтөйүн, бизде туралы алгоритм жасалды. Обсервация эмне себептен? Эми биздин элибиз отурбайт. Тартип жок да бизде. Тартип жок. Анын чыгып кетишет. Ошон үчүн обсервация деген бир выход болгон, ал жакшы. Бирок көбөйгөндө ушундай эле жолго өтөбүз. Жеңил ооруп атса, же подозрение болсо, үйдө карантин билген бияка бир пейджер тагып коёюн, бир приложение кылып коёюн, мындай слэш кылып тур. Билем, бирок телефонду калтырып коюшат да. Биздин элибиз Европада элине андай телефонду калтырып койгонго оюна келбейт. А биздикилер калтырып коюп кете берет. Ошондой да. Жана сиз айтып атпайсызбы, Черногорияда мындай ноль болуп калды, анан биздики де азыр көбөйүп кетти дегенде мындай эпидемиологияга азыркыны бир мүнөздөп айтып коюшубуз керек да. Биз баштап моундай прогноздор бергенибизде азыркы күнгө чейин 4000'ден ашык болуш керек эле деп бергенбиз да. Азыр андан азыраак, Кудайга шүгүр деп коелу. Акыркы мезгилдеги ушу май айына деп коелу. Основной негизги пайызы мына кече санап чыктык Вересадыба касына алып берем. 30.4 пайызы сырттан келди. Бүгүнкү күндөгү мына бүгүнкү күнгө берген маалыматты караңыздар. 60%дан жогору жагы завозной болуп атат да. Күндө ушундай. Анан андан сырткары медициналык кызматкерлер. Андан сырткары дагы бир мүнөздөсү моундай болуп калып атат. Жалпы элдин арасынан эмес. Мисалы үчүн кече Оштон 35 учур чыгып кетти. Бул жерде бир больницадан чыкты. Daha bir ооруканадан чыкты. Бир эмелерде ички иштер мекемелеринде иштегендердин арасында мындай ачак болуп туруп эле 10 15 20 30га чейин болуп кетип, ошонун эсебинен көбүрөктөй болуп көрүнүп атат да негизинен. Биз ушул ачак оозун эле токтотсок, анда анан өзгөчө абал режиминде болуп аткан. Эми кандай болот? Азыр ошондой болуп атат. Азыр кой тургула эми бир жума кой тургула. 14 күндөн эми бир жума мына 14 бириден баштап коюп жиберди. Кийинки суроого өтпөйүнбү? Мындай маселе болуп атат да. Мынтип карасак, негизи анализ жасасакчы, бүт нерсеге эле азыркы учурда ушу саламаттык сактоо министрлиги күнөлүү болуп атат. Бир эле врачтар жакшы карабай атат. Эмнеге обсервацияны кармабай атасыңар? Эмнеге жарандарды үйгө жөнөтүрдүңөр да үйүнөн карабай атасыңар, көзөмөлдөй атасыңар деп атат да. Вера Садыбакасовна, бир эле медицина кызматкерлери ушуну жазаш керекпи же балким башка да мекемелер кошулуш керекпи? Сиздин оюңуз кандай ушуга? Элибиздин баары бул илдет менен күрөшүш керек. Мындай чоң таралып кеткенден кийин баардыгыбыз чоң иштебесек эч качан эффект болбойт. Медицина кызматкерлерди биз колдошуп айтканын жасашыбыз керек да. Ал болбой атпайбы? Укпай атышат эл. Бул эми туура айтат сиздин нэмеңиз. Бул баягы бизде тартип деген жок да. Илгери жанагы санитарный эпидемиологический служба жана совет убагында бул адамды эч жака чыгарбай ошонун колунда болчу, закондо жазылган болчу да. Ал закондун баарын бузуп салганбыз биз. Таптакыр жок кылыпчы. Ошон үчүн жана көрүп атпайсызбы? Могу Талас эмне болду? Таластын губернатору айтты, эгер обсервацияга жатпасаң эртең барып милициянын СИЗОсуна жаткырамдар. Эң туура айтты. Анткени бул тартип да. Туура тартип. А Нарындын губернатору болсо баарын кое берди. Ошон үчүн тарап кетти. Ошон үчүн баягы биздин элибиз баягы автобуска түшкөндө, магазинге барганда, базарга барганда масканы биз атына кийиш керек. Масканы жумуштан кийин келгенден кийин жуунуп, колун жууп, бул баягы элементарный нерсе да. Аны эметпесе, конечно, оор тарайт. Сиз туура айтасыз, 100'дан 1000'ден ашып кетиши мүмкүн. Поэтому баягы тартип деген баягы биз айткан медиктер жана масканы, дезинфекцияны, бетти жууганды, чайкаганды баарын кылышыбыз керек. Эшикте жүргөндө масканын кереги жок, магазинге барганда, автобуска киргенде, троллейбуска түшкөндө, маршрутка түшкөндө маска керек. Адам менен жакындасаң ошол жерде. Адам көп болгон жерде. Жабык помещение болсо ошол жерден кийиш керек. Адам көп болгон жерде. Дагы бир айтып кетчү нерсе, телекөрүүчүлөр дагы айтышы мүмкүн, эмне себептен баары тең отуруп алып маска кийген жок депчи. Зато бул жерде дистанция соблюдация этилип атат, ошол себептен биз маска кийген. Вентиляция жакшы иштеп атат. Вентиляция иштеп атат. Ошол себептен биз саламаттык сактоо министрлиги да айтып келет, эгерде адам көп чогулган тыгыз дистанцияны соблюдать баягы эрежесин сактай албаган жерлерде маска кийиш керек депчи. Ошол себептен ар бир адам ден соолугу үчүн өзүнүкүн эле гана эмес, башка адамга жуктуруп коюу дагы баягы ответственность болуш керек да, жоопкерчилик болуш керек. Айгүл эми сиз бирдеме кошо кошумчалап кетким келет.
Рахмет. Албетте, бул тажы вирусу жалгыз гана саламаттык сактоо министрлигинин көйгөйү эмес, жапа тырмак баары, бардык мекемелер, бардык жергиликтүү бийликтер чогуу алып барышыбыз керек бул жумушту. Андан кийин акыркы жылдары санитар-эпидемиологиялык кызматына көңүл мындай көп бурулбай келген, даже кыскартылган бул служба. Мисал келтирсем, акыркы 2 жылдан бери мораторий болгон. Мораторий негизинде бир дагы частный коммерческий структуралар текшерилгенге жана бардык ушу талаптарга жооп берген текшерилгенге уруксаты жок. Биз бара албайбыз мисалы. Азыркы бүгүнкү күндө дагы. Бул дагы абдан биз бара албайбыз жана текшере албайбыз. Бул дагы абдан чоң көйгөй. Буга дагы биз көңүл буруп ушу чечкенге аракет кылышыбыз керек. Ушул үнүбүз жетиш керек. Анан албетте бул эми бүткүл дүйнөлүк масштабтагы көйгөй болуп атат. Анан көч бара-бара оңолот дейт. Мына биз дагы албетте жана айткандай башында 3 эле лаборатория иш алып барып тесттерди жүргүзүп атса, бүгүнкү күндө 11 лаборатория болду. Эми күзгүгө Кудай кааласа даярданып атабыз. Дагы 11 лаборатория, 10 лаборатория Ислам банктын проектиси боюнча даярдалып атат. Ошонго биз баарын документтерди иштеп чыктык. Спецификацияларын түздүк, ал бүт кенедей талаптарына баштап баарына чейин ошо бердик биз министрлик. Демек лабораториялар курулат, э? Жаңы лабораториялар. Бар болгон эле зданиянын ичине эле киргизилеби? Жок, мындай да бул эми легковозводимый де жана бат курулучу. Мисалы, кыска мөөнөттө курулучу легковозводимый ошо 10 лабораторияны азыр бүгүнкү күндө жок областтарга ошолорду коюп беребиз. Анан эмки жумадан баштап ошо вирус ПЦР ыкмасы боюнча окутуу баштап атабыз Кудай кааласа. Ошондо 15 кишини северде, 15 кишини юкта окутуп беребиз. Бул жанагы биз оңой жеңиш болбойт да. Биз жанагы закондорго өзгөртүү киргизүүбүз керек. Жанагы санитарно-эпидемиологический служба деген законго мен жазып атам азыр кандай өзгөртүүнү киргизиш керек. Мурунку баягы Советтер Союзундагы бүт жанагы укуктардын баарын бериш керек. Антпесек бул баягы биологический безопасность деген бар. Анткени, да, анткени коронавирустан дагы башка оорулар бар. Ошонун баарын токтотуш үчүн бул жанагы закондун баарын кайра орнотуп иш керек. Мындай да баке, мына мурдагы жылы биздин мындай улуттук стратегияны кабыл алды эле. Биз көп эле урушуп жүргөнбүз. 30-чу жылга чейин 50 миллион долларга анан карасаңар эчтекеси жок. Окуп эле план жазып эле бирдемке кылып инфекционный оорулар жок. Сан эпидемиологический ситуация жок ошонун ичинде. Ооруканаларды айтып атасыңар, араңы зор. Аларга азыр акча каражат каралган жок. Биз айтып аттык эле мына 7 областка бир мындай крупный чоң центрлер ошо ооруканалардын областный службаларын күчөткүлө. Диагностический центр жасагыла ооруканалар ошолорду эптеп киргиздик, бирок каражаты жок. Эң биринчи мына эпидемия бүткөндө азыр көрсөттү да, ВОЗду карабай, эчтекени карабай, биз ошо улуттук стратегияны биринчи кайта жазышыбыз керек. Түшүнүктүү. Бактылай эми сиз бирдеме кошоюн деп атасыз? Ооба, туура айтып атасыз. Эртеден бери биздин доктор айтып атат, санапет благополучие деген законубуз бар эле, ошол экенин кайра караш керек. Эми бүгүнкү күндө күндө жаңы нерсе болуп атат. Бул общественное здравоохранение деген дагы учурга жараша бул ошол законда каралып, мыйзамда каралып чыккан. Анан жана сиз жакшы айтып кеттиңиз, биобезопасность деп атасыз. Ал закон дагы бүгүнкү күндө биздин саламаттык сактоо министрлиги баягы иштеп былтыр эле баштаган, аны баштаганбыз рабочая группа, бирок мооруке алдыга жылып кетүү бүгүнкү шартка байланыштуу токтоп калды, бирок аны деген мындан ары кетириш керек. Ошону айтып берем, могу коронавирус өзү көп эле нерсени моундай ачыктап койду да. Бүгүнкү күндө азыр эле сиз айтып кеттиңиз, кадрлар, бизге кадрларды даярдашыбыз керек. Санитарно гигиенический факультет деген бар эле, ошолордукуну көбөйтүшүбүз керек. Ошолорду чыккандан кийин дагы бүгүнкү күндө институт бүткөндөн кийин алар көпчүлүгү айлыгы аздыгына байланыштуу башка жака кетип калып атат. Бүгүнкү күндө хотя мына эки жылкы чыккандардын бардыгын жумуш менен камсыз кылышыбыз керек. Алар менен кандайдыр бир келишимдерди түзүп, компенсацияларды берип, аларды кызыктырып алып калышыбыз керек. Бул бир коронавирустун алып келген нерсеси. Экинчи дагы бир нерсеси, бул жерде коронавирусту менен күрөшүүдө адамдардын маданияты дагы өтө чоң эмесиге роль ойнойт экен да бул жердечи. Ошол эле жанагы адамдар бул жерде карап атпайбызбы? Маданият десе эле биз жанагыдай кинотеатр же болсо артисттердин ырдаганы же башка бир китеп окуу эмес, могул өзүнү өзү алып жүрүүсү, бириге бири болбоонун, гигиеналык эмелердин сактоо, ушулар жагыга дагы көбүрөөк эмесиге көңүл бурушубуз керек да. Мисалы үчүн Швецияда кечээ эле эмесиникинде айтып атат, ал жерде өкмөт
anca rol oynuyor etken, en negizgi roldu epidemiologlar etken. Azıkı oşol derde küçüge çıksanar deyit, emesinikige, bayağı futbolistlerdikini ilip alatko, futbolistlerdikini emes, epidemiologtun süretini ilip alıp, oşol, realni deyistu işi azıkı deyistu etu atkan. Oşol onu kumenen, yelder cüretti atatta, oşol orduğun aytkanını uğu atat deyit de. Anan, al derde zakon kavlalı, karantin kirgizi degen derden sırtkar ile oşol orduğun aytkanını ile yeldin madaniyatı jetiştu ile atatta, oşol atkarganga. Alıs çaktı karava. Там мызым мыйзам тийип азыр биз мына ушу жайды эптеп өткөрсөк июндө кантип жашайбыз ошону караш керек. Эң биринчи эми азыр мына 2 ай мурда каражат жөндө чыгылдап жүрдүк эле азыр буйруса мына кел атат. Ошону салыштырып биздин ооруканаларды даярдаш керек. Даярдаш керек. Мындагы байлык бай. Урматтуу эксперттер, Айбар мырза, сиздер азыр кайра тегеренип келипчи, саламаттык сактоо системасы эмне кылыш керек дегенге жооп берип отастарда келгиле элдин көйгөйү менен карайлык. Халк эмнеге даярдансын? Ошол жөнүндө жооп берсеңиз. Ошол жагынан айтып атам. Вот чын айтканда вообще ишенбейм бүгүн. Мына канча айтпасак да маска кийит, эч ким кийбейт. Көчөнү карагылачы, толуп кетти. Эч ким кийбейт, эл качанкыга чейин кийбейт. Жакын жерибизде ооруп аткан оор ооруп аткан, кыйналып жаткан кишилер болмоюнча элдери эми ишенбей калды. Өкмөт аларды карантинге отургуза албайт элди. Элдер чарчады, элдер ачка болду, жумуш жок. Ал биринчиси, экинчиси ошон үчүн мен айтып атам, саламаттык сактоо системаны ишениш буга эле калды. Бир ай, эки ай мындай туруп бериш керек. Ал бир анан ситуация начарлаганда андай элдер кайта өзү маска тагынып калат. Түшүнүктүү. Жок, бул жерде Айбар мырза бир нерсени эске алышыбыз керек да. Элдерди кантип сиз айтып атпайсызбы? Эми баш бербейт, укпайт, карантинге отурбайт деп атасыз, туура. Биз мындай кылышыбыз керек. Жана соода борборлорунда киргенде ошол жерде маскасы киргизбөө. Жанагындай антисептиктердин жок болгон жер болбосун, же болбосо жана камералар дезинфекция кыла турган камерасы болбогон, дезамат коюлбаган учреждениеларды ачпашыбыз керек. Жок, алар 2-3 жерде жеке ишкерлер жасайт. Эгер биз жасай албайт. Алардын ар бир кафенин чин депутаты баарынын кафеге эмес. Маселе магазин болобу, базар болобу, эчтеке жасай алышпайт. Вот мен көрдүм, мен 2-3 күн атайын барып көрдүм. Элдин баары бир жерде иштейт да. Ушу ар бир жетекчи, ушу өзүнүн иштеген жеринде элди минтип жүрөлү, тинтип жүрөлү деп эмелерин айтса. Айта бериш керек. Бирок эл жасабайт. Мына кафе, супермаркеттер алардын кожоюндору келеген чиновниктер. Жок, аларды элибиз жакшы, жандай берсек жакшы кабарбайбыз да. Мырза, сиз айтсаңыз, азыр тынчтанып коюңуздар. Хоть депутат болсун, хоть чиновник болсун, законго баш иш керек. Бул законго, законго жанагы айтып атпаймынбы, санитарный эпидемиологический служба дегенге полностью эмен күчтүн барын бериш керек. Алар жанагы штраф салып, жанагы укпагандардын баарын жаап, анын песек биз ооруну жаап албайбыз, эмете албайбыз. Бирок баарыбыз оптимист болушубуз керек. Бул оору баарыбир кетет. Анткени күн узган сайын баягы вирустун күчү азаят. Бул баягы природанын нерсе да. Ошого эле надежда. Күн узган сайын вирустун эмеси кетет. Ошон үчүн баягы баарыбыз тең тартипти кылсак, буюрса ысык көл сезону башталса, баары тең иммунитети да көтөрүлөт. Оорудун да жок болот, ультрафиолет күч баарын жок кылат. Бүгүн дагы кошумчалап кетүүчү нерсе, бүгүнкү күндө кандай болуш керек, кандай требование бар, санитардык баягы требованиялардын баары жазылып келди. Анын бүгүн эле мага телефон чалып атат жарандарыбыздынчы. Мына элдин баары тең маска кийбей эле жүрөт. Кандай чара колдоносуңар саламаттык сактоо министрлиги? Бизде андай элге чара колдонуу биздин механизмибиз жок. Вот. Өзү эл өзү түшүнүш керек. Туура. Ака бүгүнкү күндө караганда алар чарчап, колдонуш керек. Ошо эл өзү масканы кийип. Ошого жетиш керек да. Масканы кийип береги жок. Ооба. Бирөө ушул нерсени көзөмөлдөш керек да. Саламат сактоо министрлиги көзөмөлдөш керекпи же ким көзөмөлдөйт? Санэпид служба деген бар. Ошого бүт ыйгарылык кутуман бериш керек. Адамдын ички жоопкерчилиги болуш керек. Бирок жоопкерчилик качан болот? Мына биз көрүп атабыз Африкада ВИЧтер көп.
Ричмен орган кишилер. Алар барды уваңда дары ичет. Эмне себептен? Биздикилерге караганда. Алар көп ар бир семьяда өлүмдөр болгон. Ар 10 кишиге бир адам ооруган. Анан кайсы жылдары көп жок болушканда ички жоопкерчилик биз көргөндө өз жаныбызды сактайлы дегенде ошондо эле мындай бирдемке кылып баштайбыз да. А азыр 2 ай чарчашты жыргап жүрүшөт бардыгы. Как будто мындай алкогольный срыв болгондой бардыгы көчөдө. Бизде мындай да бүрөк карагаттарлык эмелер дагы документтер дагы көбүрөөк тетилип калып атат да. Мисалы үчүн мурда сиз жана туура айтып кеттиңиз. Башкы санитардык республиканын врачы деген бар эле, ошол одун положениясы бар, ошондо ошол биринчи заместитель министра инженер экен жанагы тиги главный азыр азыр жок токтоп турсаңар мен ойду айтып коеюн ошол жердечи. Мол жерде эгерде ошол парикмахерский болобу жашы мекеме болобу ошого бир законду киргизиш үчүн кан кимдер менен бир согласованияда өтүш керек да же өтпөй калат ал. А бул мурда болсо ошону менен жазып туруп эле мол тартипти сактайсың деп туруп токтом чыгарып койчу. Азыр токтом чыгаруу укугу жок. Жок, башкы санитардык врач. Санитардык врач Бургасов деген жеңген. Эч кандай Брежнев ошого айткан полностью тиги берген да эми укукту. Жеңги депчи. Баарын кылды. Азыр эле берсе главный санитардык врач укуктун баарын. Бүт баарын кылат. Баягы биз баарыбыз тең оптимист болушубуз керек да. Бул баягы баары жаман деген туура эмес. Баарыбыз тең баягы мыйзамга баш ийип, баарыбыз тең мына ушу тиги коронавирус бар, оору бар. Оорунун жеңиштин эмне? Оорунун жеңишкен тартип болуш керек. Жана санитардык нерсенин баарын сакташыбыз керек. И самый главный биз баягы элдин баары тең биз баарыбыз биригип ушу оорунун жок кылабыз деп эметсек, мына мен оорусам, мен бул кишини жуктурам. Бул киши өзүнүн туугандарын жуктурат. Ал баягы бир шаардын баарын жуктурат, анан республиканын баарын жуктурат деген сезим болуш керек да. Ошон үчүн ошо сезим болсо, бул оорууну баарыбыз жеңебиз. Сактансаң, сактанам, сактайм дейт Алла Таалам. Ошон үчүн мен кайрылгым келет, ар бир атуул, ар бир жаран өзүн сактап жана өзүн айлана чөйрөнөсүн, үй бүлөсүн сакташ керек. Ошол жоопкерчиликти сезиш керек. Анан муну ар бир атуул түшүнгөндө гана анан бирге чогуу саламаттык сактоо министрлиги, баардык ведомстволор чогуу бирге жеңе алабыз. Бул вирус бар, биз лабораторияда тестирлеп көрүп атабыз, ал бар экен вирус. Бул вирус ар бир үйгө, ар бир адамга башына келип калчу нерсе. Ошону биз алдын алып, бүгүнкү күнү ушуну баар бир атуул сезиш керек. Өз жүрөгү менен сезип, ушу атуулдук, патриоттук сезим менен сезиш керек. Өзү балким жеңил ооруп кетет, бүтүп калат, билинбей өтүп кетет. А бирок жанында жүргөн үй бүлөсүнө, кесиптешине, кошунасына, транспортко түшкөн атуулдарга жуктуруп коюшу коркунуч бар да. Ошону ар бир адам сезиш керек. Ушу менен гана биз бирге ынтымакта жеңе алабыз. Мен ушинтип кайрылып кетким келет баарыңарга. Мындай айтам да, мына үйдөгүлөр менен деле сүйлөшөм, тияка бияка баспагыла. Эми мындай элестетсеңер, эми жуктуруп аласыңар. Анан балким өзүңөр жеңил ооруйсуңар. А бирок мага же менин апама бирөө жуктурсаңар, ал өлүп калса ачык эле кандай сезим менен калган жашооңду жашайсыңар, кандай күнөө менен ушул күнөөнү кантип көтөрөсүңөр. Ошону эми бир ай, эки ай мындай жашообуз, мына июндун аягына чейин туура айтасың, 40 градустан ашканда өлөт бул. Июнь бир ай калды, чыдап турайлы. Ага чейин балким вакцина чыгабы, дагы чыгабы, бир ай кичине азыраак ар бери басып керек жумуш менен чыкканда эле айласы жок болгондо чыгып турайлы, а парктар толтурайлы, кафелер толтурайлы, аяка азыраак басайлы деген ошол сезимди ойлоп азыр жашайлы.